Асанов, Азаттық радиосы. Президент Мырза, мына бұға шейін коррупциямен күрешті, Азаттық радиосы, клуб порталы, ұйышқан қылмыстылық және коррупцияға иліктеу бойынша борбу бірнеше бірлескен иліктеу жариялады. Анда Қырғызстандағы бажы системасындағы башқа системалардағы коррупциялық көрініш деп шектелген көріністер бойынша бір топ мағлұматтар, фактылар берілді. Мына ушул иліктеу алқабында Азаттық радиосы бардық документтерді Улуттық қауіпсіздік мемлекеттік комитетіне берілді. Сіз ушул мәселе бойынша маған факты беріңіз деп келесіз. Фактылар жетішті болды, же дағы қандай фактылар керек? Егер қаласаңыз, біз шу иліктеуде айтылған мағлұматтарды дағы ала келдім, сізге тапшыруға даярбыз. Екіншіден, сіз сот құқықтық реформасы жүріп жатқандығын белгілеп жатасыз. Бұға шейінке білдірулеріңізді ұшыл реформа ішке ашыш үшін саяси ерік керек, анан финансылық қаражат керек дегенсіз. Өзіңіз саяси ерік бар екендігін бір нече жолы жарияладыңыз, финансы да көрек бөлініп жатат деп, отчеттарда айтып жатасыз. Бірок, қоғамчылықта соттық құқықтық реформаның жиынтығы дәле болса сезілбей, бір топ фактылар айтылып жатады. Мәселен, жақында әлі ұшыл массалық мағлұмат қаражаттарына Матраимовтардың берген арызы бір күндің ішінде қаралып, банктық есептері қамақ алынғандығын сіз қандай бағалайсыз? Жоқ болса дағы бір факт. Коррупциялық схеманы түзді деп 12 жарым жылға соттолған мемлекеттік қаттау қызматының мұрдағы бөлім басшысы Алмаматовтың абақтан шығып, 3 айдан кейін журналистер көтергенден кейін ғана жоғарғы сот қарап, бірок сыртқа қашып кеткендігін қантип бағаласа болады. Бұға шейін ке билік шо соттық системада куратор болған адамдарды четке қағып келгеніне, бірок азыр ашық ашып отады. Ошол сияқты сіздің айланаңызда дағы жаңы кураторлар пайда болған жоқ бұл? Рахмат. Салық элементтер бердік. Бұл бойынша базис системасы бойынша лабдан қантып айтсам ел аралық масштабтағы мәселеге айланды. Бұны мен тура үшін тұрам, мен тура үшін тұрам. Мына мен жаңа айтып кеттім, мен бұл бардық елдерде іле біздің еліміз, айрықша Қырғыз еліміз бұл коррупция дегенді лабдан жек көреді, жек көреді. Мына менің әрекетім азыр әрекетім. Ұшы коррупцияны тоғыл жөй албасандағы ұшы азайтыз, қыз қартыш мәселесінің артынан чуатам. Ұшы жанайын айтқандай, бірінші ұшы коррупциямен күрескен мемлекеттік органдарды тазалау процесін ұшылай мен еш алпар отауыз. Егер олар таза болса, коррупциямен күрес жеңіл олады. Қайырда коррупция бар, қайырда коррупция бар. Қайсы жерде ұшы оны көзімелде тұрған, ұқы орган араласа, осы жерде коррупция жойылуы қиын болады. Осымен бұл іс жүріп жатады. Бұл мәселені қандай жойылады? Бұл мәселе бірінші санаптестеу. Бұл мәселені мына қолға алып отырмын. Әрқандай ылдық жерде жоғарғы жерде схемалар бар. Осыны бардың тең. Мен жалғыз көріп қарап тұра алмайды екенсің де. Құлағыңды кесін. Бұны система тұрыш керек. Бұл система санаптестеу. Түндік электрон системасы мемлекеттік қызметкерменен ошол кызматыга турган биздин жарандын жолушун жок кылуу. Муну алыста туруп мамлекеттик кызмат органда кызмат көрсөтүш керек. Мына ушуну киргизүүнү, мына ушуну аракет болуп атабыз. Кылып атабыз. Мына мен эл менен жолукканда деле элетке барганда айрыкча расмий жолушам, бирасмий жолушам элге барганда элетин эли билесиңер, алар мындай ачык айкын, адилет, чынчыл, эмгекчил келет. Бардым бетке айтат, бирле коррупция эмес, көп маселелерди баргандарды угуп келем. Угуп келем. И алар деле жолукканда айтып атат. Айрыкча көп эсине айтып келип, коррупция менен күрөштү. Ушул мамлекеттин элдин рызкысын жегендер боюнча аеосуз күрөш жүргүзүш боюнча маселени коюп келатат. Анын баары тең менин жүрөгүмдүн жүрөгүмдө. Ал боюнча мен дагы айтам, иш жүрүп атат. Эми базы тармагы боюнча, базы тармагы инем бажы тармагы бул бир эле бизде эмес, баардык өлкөлөрдө бул кирешени алып келген тармак. Бул жерде чоң акча каражаты айланат келет. А чоң каражат айланган жерде коррупция бар. Биздин эле бажыда коррупция бар, жашыруу эмес. Аны мен ачык айтып атам.
айтып атам, керек болса, шығырып алып шығып атам, айтпағанды айтып атам. Мына бұл әрекеттер болып отырады. Бұл базы қызматты біз егеменді мемлекет болғаннан бастап, 90 жылдардан бері, 90 жылдан май талқанды, коррупциялардың, коррупцияланған адамдардың ұйығы болып келген. Ұйығы болып келген, 90 жылдан бері. Мына білесіңдер, әрбір президенттің басқарушында, мына елдің арасындағы айтып жүреді. Өзінің қашеді, өзінің қапшыстары болған, қапшыстары болған. Менің мақсатым, мына 2 жыл, ол аз мөлет болған жойсын. Менің мақсатым, осы базыда олау, салықта олау, басқа тармақта олау, осы қашеліктер қапшыстарын барын жоқ қылышымын. Жоқ қылыш менің мақсатым. Бұған мен абдан қызықтармын. Емі үшін дегенде, мен дағы. Бұл тарихты жақсы білем. Менің мөнетім 2 жыл өтті. Мына отчет беріп отырамын. 6 жылдан кейін елді аралаймын. Жүрем дағы. Ошонда мен дағы басымды көтеріп жүре тұрғандай мына әрекет қылышым керек. Әрекет қылышым керек. Жатып алмастан. Ошонда игілік болады. Мен де мақсатым менің. Мына мақсатым келешекте коррупцияны жойып, осы елге берген аманатты елге қарай тапсырып берейін. Игілікті тапсырып берейін деген мына мен дағы мындай мақсатым бар. Адам әмі базы қызматында, мына базы қызматында. Ошол егемен жылдары, образын айтқанда, мына райымды отпайсыңар ба, матрайым. Андай коррупциялар, андай образын айтқанда коррупциялар 10-да емес 100-деп шыққан. Мына азыр ошол базыда істеген жөнөкөй қарапайым бирөөнү көрдүңөрбү? Анын мүлкүн байлыгын көрсөң биринен бири ашат. Илгертен бери 90 жылдан келеаткан. Мен айтып атам дагы башында. Андай толтура. Маселе каякта? Маселе мына биздин элибиз коррупцияны абдан жаман көрөт да. Жаман көрөт. Жек көрөт. Аны баары жек көрөбүз. Жаман көрөбүз. Мына менин элге жолукканда айтып атам. Жардам бергиле. Коррупцияны биз арабызда баспай турган шарт түзөлү. Аны үчүн эл баарды көтөрүшүбүз керек. Рахмат массалма каражаттарга жазып атасыңар, бизге абдан чоң жардам болуп атат. Ошо реакция кылып атабыз, биз да органдарга ошону карап атабыз. А Рай Матрайты маселеси бул ошол жылдары мага чейинки жылдары ошол биздин элибиздин мага коррупцияны жек көргөнүн билип туруп ошол коррупционерлер ошол коррупционердин саясий технологдорду Райым Атрайымовду коррупцияны символ кылып туруп мына мага жабышкысы келип атышат. Мага жабышкысы келип атышат. Бул эми кантип айтсам азыр мына инем мен да кызыктармын ушуну аягына чыгарганга. Азыр мына митинг да болду, силер да бердиңер. Азыр улуттук коопсуздук комитетинин алдында атайын тергөө топ түзүлдү. Ал иштеп атат. Мына ошого өткөндө барышты. Ташыма берди. Мен дагы карап туруп атам. Буга убакыт керек. Бул ачык айкын болот. Мына сотко беришти. Мен айтып атканым факт дегеним. Ошол берген жүйөлүү жанакы факттар боюнча укук органдар иштей баштады артынан, чыга баштады. Мен ошону айтып атам. Эгерде дагы билгениң болсо, келип ошол фактыларды бергиле, аларга жардам бергиле, келип тергөөгө келгиле. Мына силер айттыңар. Эми ал юридикалык бекемдеш керек да аны. Айткан нерсени. Сен айтып койсоң алпарды камап жүрөнү калбайбыз 37 жыл эмес да. Аны бекемдеш керек. Юридикалык айткан кишилер келип далилдеп берсе чогуу отуруп, анан кийин иш башталат. Мына ошол процесс азыр жүрүп атат. И ошонун үстүндө иштеп атышат. Азыр менин мына маалыматым боюнча азыр мына неме 2 депутат келип кетти. Матраев келип кетти. Бир азын көрдүм мен. Ширин Айтматов келип кетти. Сурак берди. Ошо айткандан баарды келсин. Сурак берип
мекендеп берсин да. Ал күбө болмоюча алар издеп атат. Мына мамлекеттерге жөнөттү аны мүлкү боюнча. Мени маалымат 13 мамлекетке кетти. Кетти. Мына ал боюнча иш жүрүп атат. Анан эми мына мен бажыда коррупция боюнча мына көрө атасыңар да, көрө жүзүп атам да. Мына Алай Матраев деле 23 ноябрда кетти, 24-тө мен кызматка келдим. Мага чейин болду да. Бирок мен туура үчүн турам. Азыр мамлекеттин президенти Сооронбай Жээнбеков. Кандай саясий окуя болбосун, кандай иш болбосун, баардыгы тең мени менен чечиш керек. Азыр эл карабайт, ал мурун болгонбу, кийин болдубу. Бирок мен президентмин, мен жооп беришим керек. Бул мыйзам ченемдүү көрүнүш. Мен ошону эске алып туруп, азыр базы кызматын толук фискалдаштыруу, чаңараттештирүү өткөзүп атам. Эки жылда мен кубалап жүрүм. Баардыгын тең. Мына Россия Федерациясынын президенти жардам менен мамуру согундатып, атайлап муну киргизген эмес. Болбосо кылбай беле чаңараттештирүүнү мага чейин. Жасабайбы 28 жылда, жасабайбы 27 жылда. Баардыгы тең, мурун кандай болсо, баардык бизде ошондой болуп келген. Эмне үчүн дегенде, ошол базыны көзөмөлдөй турган органдар, ошол жетекчилер, президенттер өздөрү чогулган схеманын үстүндө отурган, ошол кирешкен эмес. Азыр менде бажыдабы, башка тармактабы, кашада капчы деген жок менде. Мен жокуна кызыктармын. Ошол үчүн санарий тешкизип атабыз. Мына азыр Эркештам Кытайдан кирген. Эркештам Торугар. Андан сыртка 4-6 жерге сканер коюлду. Көрүп атасың да. Буну да оңой киргизген жокпуз, күч менен киргиздик. Премьер арттан чуркап жүрүп, кубалап жүрүп, мына 3 жолу барып келди. Торугарга, Эркештамга барды. Мурун мен баргам мына акыбалы менен премьер болуп жүргөндө 2 жолу барып келгенмин. Мына биздин максат ошо токтош. Азыр мына 2 күндө, 2 саатта 2 күндө өткөн жүк атайын коюп, акча салып өткөзбөйбүз. Азыр сканер бар, кирет 10-15 5-10 мүнөттө. Жакшы десе, ишиндеги жүктүн баары көрүнөт. Көрүнөт, ошо менен чыгат. 5-6 камера коюлду. Камерага Эркештамды дагы, Торугарды дагы. Мурун эч ким билчү эмес, көрчү эмес. Мына мен көрөм. Премьер өткөндө көрдүңөр, кабинетинде турат. Ар бир жаран сайтка көрсөң, көрөсүң, ачык бар, айкын. Биз мына сууну берип атабызбы? Токтогулдашы күнүгө канча кирди, канча кетти? Ошондой кылып таамажадан өткөн машиналар, жүктөрдүн баардыгы тең ошондой кылып бериле баштайт. Мен буга жеткизебиз буга. Жеткизебиз. Мына азыр 2 пункт калды. Бөрдөбө менен достук. Достук 33 үй барды, ошол чечилбей. Мына Россиянын жардамы менен, Россиянын президенти жардамы болду, ачык айтайын муну. Экинчи, азыр ошол өкмөт күчү башталат. Калгандар күтүп атат. Андан сырткары биз фитосанитардык, ветеринардык пункттарды көзөмөлдөрдү жаңыладык толугу менен. Бар пункттарда. Ошол үчүн бизден алып салышты баардык тең. Бунуку лабораторияларды жаңыладык эми ушул немесин деп. Мына Евразияга экспорт кетсин деп. Биз мына мен максат көрөсүңөр. 2 жылдан кийин бажыда башка болот. Салыкта башка болот. Бюджетте көбөйөт. Эмне үчүн дегенде санарий тешүүнү каалайбы, каалабайбы? Каалай. Күч менен болсо да киргизебиз. Каражатты мен кечеде сүйлөшүп келдим Россиянын президенти менен. Салыкка дагы макулдугун берди. Жардам берет, бизге тапшырма берди. Ал салык боюнча дагы Россиянын системасы, санарий тешүү боюнча дүйнөдө эң алдыңкы система болуп калды азыр. Аны да алжыга киргизебиз жөнүн. Важы боюнча. Муну айтып коеюн. Жыйынтык болот. Мурункудай болбойт эми. Болбойт. Буга мен кызыктармын. Андан кийин 3 суроо бердин, баарына жооп берейин. Анан 3-чү суроо соттук реформа боюнча мына жыйынтыгы билинбейт. Да, соттук реформа абдан оор башталды, кыйын башталды. Кээ бир мамлекеттер муну өтүп кеткен мурун эле. Казакстан 14 жыл өткөн буга, 14 жылы. Азыр барчы сырттан соттук акыбалы иштеп атышат. Экономикалык кылмышты, экономикалык талаш тартышты Англиядан алып келип соттоп отурушту. Мыйзамды өзгөртүштү. Биз ичибиздеги соттук реформаны быйыл 19 жылы баштадык. Буга дагы да каршылар болду. Укук коргоо органдарынан болду. Депутат арасынан болду. Коомчулуктан болду каршылар. Бирок каршы болду негизинде. Эмне үчүн дегенде биз муну киргизсек 5 жаңы кодексти
жаңы мыйзамдарга киргизсек, бул биздин сот системасы парализ болот. Сот биздин укук органдары иштебей калат. Терроризмге, экстремизмге каршы, коррупцияга каршы күрөш токтойт деген жөнө да айтып атышты. Мен ага болбой, реформа оңой жүрбөйт. Эгерде ошондой кемчилик болсо, реформа жүргүзүп атканда оңдоп кетебиз деп мына эксперттик топ түзүп, өзүм көзөмөлдөп атам. Эксперт топ менен өзүм иштеп атам, мына көрүп атасыңар. Ошол кемчиликтердин бардыгын тең болгонун убакыт мына жогору кеңеш жакшы деп атат, өкмөт жакшы деп атат бул боюнча. Өкмөт киргизип атат, жогору кеңеш мыйзамдарды кабыл алып берип атат. Депутаттар кабыл алып берип, соттук реформаны биз мына кыска мөөнөттө жылдырдык. Бизден мөөнөттө эч ким жылдыра алган эмес. Бул талап. Талап кемчиликтерди жоюу бирибизге кат талап койгондуктан. Укук коргоо органдарынын жетекчилери дагы мына туура түшүнүп, прокурор тарабы дагы, ички иштер министрлиги дагы, мына ГСИН дагы, мына Мээс Тургунбаев келди, мына кичине жакшыра баштады ал жер дагы. Неме дагы, ККМ дагы мына бул боюнча иштей башташты барып тең. Иштеп, мына жыйынтык болот элем. Бул тез да болбойт. Сот системасына мүшүн мындай болуп атат. Мүшүн деген бал жерде баардыгы тең, орусча безнаказанный. Алар менен такай, ар бир сот менен, соттор менен иш болгон эмес. Биз ал бирле система эмес, барын тең. Мына аудио, видео фиксация коюп атабыз, электрон форматка өткөзүп атабыз, сот болгон процесстин баардыгы көрө турганды алып атабыз. Мына таможня кылдык го азыр, таможня, камераларды коюп атабыз. Кирген машинаны ар бир Кыргызстан жараны көрөт. Көрөт. Мурункудай кыла албайт. Муну да ошол ачык айкын кылалы деп атабыз. Мурункудай кагаз эмес. Баардык кабылган чечимдерди электрон форматка өткөзөбүз бул жагында. Ошону санарлык тез өткөзүп атабыз. Бул процесс кетип атат, бул бир жылда болбойт элем. Болбойт. Бул жыйынтыгы бул да берет. Мына быйыл 38% көбөйттүк, 38% быйыл муну каражатын. Мына кийинки жылга дагы улантат бул. Анан эми экинчи жагы бар да, сен айткан туура элем. Аны мен колдойм, Бул мамлекеттик жаңы технология, каражат берип атабыз. Бирок ошол жерде отурган сот, өзү, ички дүйнөсү, анын ыйманы ар бир оңдолбосо, ар бир соттун чечимин карап отурган мен да мындай мүмкүнчүлүк жок да. Ошол жердеги адамдан фактор да роль ойноп атат. Соттор ошол жердекилер мыйзамдан коркуп, Кудайдан коркуп, кийине Кудайына жооп берем деген сезим болгондо дагы керек болуп атат. Ачып айтканда жашаганда эмне? Мына ушул фактор ойноп атат. Мына сен айткан жанакы алмаматтардын берген 12.5 жыл. Мен муну жыйында айттым. Прокуратура жыйынында айттым, соттордун 95 жылында айттым. Эй, мына бир адамдын кылган иши менен, бүт сот бийлигине доо кетти. Мына канча ошол биздин антикоррупциялык кызматтын кызматкерлери ушул схеманы табыш үчүн, ошону кармаш үчүн күн түн канча кызматкер иштеди. Ошол жатып, оңой эмес да аны паракорду кармаш. Аны артынан түшүш керек. Ошол кылган иште жокко чыгарды. Эми сотто чыгарып, Алмаматовду мына азыр издеп атабыз. Мына менин контролумда турат. Издеп, бүт издеп атышат. Таппай атат. Азыр ошону сотто да чектешип коюшту. Айттым, прокурор иштеп иш мына карагыла деп. Буюрса, жакында мен жолугам жазынын башында генерал прокурор менен. Андан отчёты алам бул боюнча дагы. Мен соттогу боюнча жооп беришим керек. Буюрса, прокурор күнөөлүү боюнча. Экинчи соттогу бергендер боюнча чоң каражат матрана турган боюнча мен аны командировкада Эмиратта жүрүп уктум. Билесин угуп ал жерде эле мен оюм билдирдим, Бул акча өндүрүшпү же актанышпы? Эгерде актаныш болсо, анда төмөн суммада берип эле актанса болмок. Деп мына биз оюбузду билдирдик. Билесиңер да. Менин оюм ошондой. Дагы айтам, сөз эркиндиги бизде бар. Сөз эркиндигин бул мамлекеттин, элдин келечеги үчүн мен президент катары муну коргойм. Биз сөз эркиндиги бизде болот. Эми бар үчүн мына сиз билесиз да, жакшы билесиз. Аны жөн рейтинг чыгарбайт. Дүйнө рейтингде биз 98'den 83'ке чыкты. 15%га мына жогорулады. Туурабы? Мына бир сөз азаттык үчүн 4 суроого мына жооп бердим мен. Бирөөнө жооп берейин дедим эле берген үчүн. Так,
рахмат, кейінгі хабар агенттігі, феминизм. Рахмат, інім.